Нооруз деген майрам мусулман элине буйруган экен. Эми ата илгерки, эзелки ата бабаларыбыздан калган салт. Мына, сумелегибизди азыр ушунча элдин алдында ачып отурабыз. Мына, сумелекти карап отурсаңар, могу бир Алла Тааладан мындай бата тилегендей болуп, эки колду мындай түшүп турат. Мына, бата тилеп, Кудай бизге мындай жакшылыктарды берсин, балдар өссүн, кыргыз элибиз жакшы эмеде өссүн, экономикабыз көбөйсүн, байысын, бай элдин катарына кошулалы деп, мына сумелегибиз да колун жайып турат мына. Оомин, оомин! Ушул кабыл, тилектерибиздин баары кабыл болсун. Нооруз дегенде сүмөлөк дароо эле эсибизге келет. Ноорузсуз сүмөлөктү, сүмөлөксүз ноорузду элестетүүгө мүмкүн эмес, анткени алар бир бүтүндүк болуп саналат. Шаттык, Нооруз майрамы, Нооруз сайраны, Нооруз кубаныч тартуула. Бишкек шаарындагы жеке мектептердин бири ар жылы Нооруз майрамына өзгөчө даярданышып, сүмөлөк кайнатышат. Айрыкча эл аралык мектеп болгондуктан, бул жердеги ар улуттан чогулган балдарга Нооруз тууралуу түшүнүктү жайылтуу адатка айланган. Нооруз майрамын ар бир улут өз өлкөсүндө ар кандай белгилешет. Ал эми Кыргызстанда алар Нооруз майрамын тосуп жатышат. Кайнатып таңды аттырып. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыркы учурда Silk Road эл аралык мектебинде сүмөлөк жаңыдан ачылды. Биз ооз тийгени турабыз. Келиңиз, апа, сиз баштап бериңиз. Тилектерибиздин баары кабыл болсун деп, мына, ооз тиели. Сымылда, керемет. Бул жерде окуучулардын ата энелери тарабынан түркүн даамдар жасалып, жарманкеге коюлган. Жарманкеден түшкөн акчаны кайрымдуулукка жумшашат. Бул жөрөлгө жыл сайын сакталып калган. Бул жаңы жыл, Нооруз майрамы биздин мектепте ар бир жылда өткөрүлөт. Бул майрамга бүткүл мектебибиздин жааматы жана окуучулар, мугалимдери, балдарыбыз, баардыгыбыз абдан чоң жоопкерчилик менен өткөзөбүз. Бул күнү мектепте ар түрдүү улуттук оюндар өткөрүлөт, жакшынакай концерттер берилет и жакшынакай ярмарка өткөзүлөт. Андан сырткары, келген конокторго ошол эле мектептин окуучулары тарабынан даярдалган концерттик программа даярдалган. Мындагы окуучулар улутуна карабай, кыргыз улуттук оюндарын өздөштүрүп, аркан тартыш, чүкө атмай, эр эңиш, күрөш жана башка оюндарды кызыгуу менен ойношуп жатышканы кубандырбай койбойт. Бүгүнкү Нооруз майрамыбыз куттуу болсун. Баардык эли журтубузга чын ден соолук, узун өмүр, ишибизде ийгиликтер болсун. Айпер Адамкулова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ, Таң Маанай.